Урматтуу кыргыз элим, айланып кетейиндер. Азыркы ситуациялар аябай кыйын болуп атат. Мен Ишенбаева Гүлкан Жээнбековнамын, 73 жаштамын. Айланайындар, эли журт, тууган уруктар, балдарды айтпайм, пенсионерлер, ким пенсиясын, бир айлык пенсиясын которсо, баарыңар которгула. Мен деле берет элем, бир эмес, эки пенсиямды деле. Могу Кытайдын карызынан кутулайлы, айланып кетейиндер. Бере албагандар 1000 сомдон берсин, түшүрсүн. Садыр Жапаров бир банк ачсын, Баланча деген банктын атын ачып койсун, ошого барып баарыбыз салайлык, айланайын. Кытайдын карызынан кутулсак, жерибиз өзүбүзгө калат, элибиз өзүбүзгө калат, балдарыбыз дагы кенен жашайт, айланып кетейиндер. Менин айтайын деген эле оюм ушул. Жапар, айланып кетейин, ишенгенибиз сенсиң. Эми сени шайлады балдар, мына жаштар. Эми биз карылар дагы кошумчабыз, баарыбыз эле сүйүнүп атабыз ушу сенин болгонуңа. Сен ушундай бир банк ачып, элдер, айланып кетейиндер, кемпирлер, мага окшогон абышка кемпирлер, бере тургандарың чын эле бир айлык пенсиябызды берейлик. Калгандары, жаштар, пенсияда эместер 1000 сомдон салса деле, жок дегенде жарымдан кутулуп калсак деле жакшы болот. Айланайын, миллионерлер жана акчасы көптөр, жардам бергиле. Ушу силер жардам берсеңер, Кыргызстаныбыз оңолот, Кыргызстаныбыз Кыргызстан боюнча калат. Бизди кытайлар басып алганча, анан көрө кутулайлы, айланып кетейиндер. Ушул менин айтарым.